Саламатсыздар агайын туугандар, мен да сөйлеп калайын. Ачык айтканда ушундай акыркы эки митингдин алдынан бери суп дегенби үнүмдө жакшы чыкпай атат. Мына Мээрбек инимден кийин албетте сүйлөш абдан кыйын. Мен Мээрбекти да жакшы түшүнүп атам. Мээрбек Мискинбаевди бир жылдан ашык анагы майыс, манагы майыс деп коррупционер деп сүйрөп жүрөт. Эми коррупционер Мискинбаевдин керек болсо өзүнүн квартирасы жок. Жалданган батирде жашайт. Ушу коррупционер Мискинбаев экен да. Албетте ушул жерден мен айланайын бир туугандарым, минтип каралат элем да мени чын эле коргоштун кереги жок. Кол тийбестигин ала берсин, бирок могу Мээрбекке окшогон азыр бизде балдар абдан көп болуп кетти да, кордук көрүп аткан жаш балдар. Мына азыр эле мен тиякта чогулуш өткөрүп атканда мага айтышты, Темирлан Султанбеков дагы 21 жаштагы студент Москвада окуйт, Кыргызстандан чыкканга запрет коюп коюптур да. Анан кийин ушу Мээрбекке окшогон Жалаңач Баатардын бир тобуна коррупционер деп, мына Дамир Мусакеев түрмөдө отурат, көрүп атасыңар. Кыргызстанда эки революция болгон, эки революция болгон. Бул революцияга элди бийлик алып барат дайыма. Бийликтин көзүн май басканда, чел басканда элди ушинтип кордоп баштайт, аягында анан кийин эл чыдабай көтөрүлөт да. Аягында анан кийин алар үчүн да жаман болот, качат, бирок Кыргызстан үчүн дагы кыйыныраак болот да. Эл үчүн да кыйыныраак болот. Анткени билесиңер, 2010 жылы деле жөн качпай тиги берендер Южно-Кыргызский Республика түзөбүз тигиби деп Кыргызстанды экиге бөлүп кетебиз деген да. Ошондо листовкалар кеткен. Азыр да ошондой оюндарды угуп атам, ошондой оюндарды. Парламенттен сүйлөп атат, Атамбаевди эркиге элди берип атат тигиби деп. Мен чын эле мен бул дүйнөдө эчтекеден коркпойм, Кудайга шүгүр. Мына Кудай буйруса сентябрда 63'ке чыгам. Эч кандай арманым жок. Мен тескерисинче эриме абдан ыраазымын. Анткени мындай да, урматтуу агайын туугандар, элдин ушундай келип атканын, колдоп атканын көрүп мен да эмнармын, Кудайга шүгүр. Бирок мен деле Мээрбекте инимдей сүйлөй алам, андан бекем да сүйлөй алам, бирок кээ бир күндөрдө Кыргызстан бир жакшы макалы бар да, сабырдын түбү сары алтын деген. Сабырдын түбү сары алтын деген бар. Анткени кеп Атамбаевдин тагдыры эмес, айтып атпаймынбы, мага жанагы кол тийбестигин алабы, эмне кылабы, менин үстүмдө колдогон Кудайым бар, аркамда элим бар, эчтекеден коркпойм. Бирок могу балдарды куугунтукка бербесек мындан ары. Мен керек болсо ушундай камайм деген балдарды Мээрбекке окшогондорду өзүм коргоп сактап берем. Анан минтип айтар элем азыркы бийликке, Сооронбай Жээнбековго, момундай от менен ойногон жаман бүтөт. Ушул жерден деле мага канча курч бала азыр келип айтып атат, байке биз барбайлыкпы, тияка жетелеп барбайбызбы деп. Мен токтотуп атам, бир күрөк бир күнү эл кетсе, эл деген сел да, эмне болот аягында? Аягында жаман бүтөт, мүмкүн Кыргызстан бөлүнүп кетет. Ушуну көрбөгөн азыркы бийлик таптакыр эле сокур да. Ушуну көрбөгөн азыркы бийлик такыр сокур. Ошондуктан менимче дагы бир жолу
Эстеп, сабырдын түбү сары алтын деп. Талаптарды кош керек. Биринчиден, албетте. Азыркы парламент тараш керек. Тараш керек. Мына Роза Отунбаева макала жазыптыр. Роза Отунбаева макала жазыптыр. Атамбаев парламенттен абройун кетирип атат. Абройун ар бир адам өзүнүн абройун өзү кетирет. Парламенттер бирөөсү легендарный болуп эсте калды, бирөөсү мына чимкирик болуп калды да. Албетте азыркы өкмөт деле кетиш керек. Мен Муканды деле Абылгазиевди жакшы билем, бирок көрүп атам да. Сооронбай экөөнүн колунан эчтеке келбейт. Жок дегенде өкмөттү кетирип, өкмөткө мына эл ишенген, элдик бир өкмөт түзүп туруп, жаш жигиттерден алып барса, ошол эле Сапар Исаковго окшогон, ошондо Кыргызстан өнүгөт. Мен Сооронбайдын Мен Сооронбайдын өзүнө деле айткам, ай Сооронбай, экөөбүздүн жашыбыз мына 60'тын тегерегинде ашып да кетти. Ал кезде жетелек болчу, мен айткам, биз керек болсо ошо чөнтөктөгү телефонду жакшы пайдаланганды билбейбиз, эй. Жаштарга болом керек депчи. Анан азыр ушу айтып атпаймынбы, телефонду жакшылап пайдаланганды билбегендер цифровизация тигүү деп тантырап сүйлөп, Кыргызстанды жаңы жолго салабыз деп атат, албетте ал мүмкүн эмес да. Жаштарга бериш керек жолду, жаштарга. Анан урматтуу агайын туугандар, ушул жерден дагы бир жолу айтайын. Кээ бирөө айтып атат, ушу Атамбаев бийликке барыш үчүн элди топтоп атат деп. Мага эч кандай бийлик керек жок. Мына бул бийлик деле менимче көп отурбайт да. Канча азыр 2 ай беребиз, канча беребиз, баары бир минтип отурушса күздөн ашпайт бул бийлик. Өзүнө карап түшүп калат. Бирок бийлик алмашканда дагы Атамбаев бийликке барбайт эмнеге? Мен жанымдагыларга абдан ишенеткенмин да. Жаныма бирлер келип алса ишенип кайра ушундай кетеби? Мен андарча ошол эле койтошка жатып алып туруп, бийликти сындап, парламентти сындап, өкмөттү, президентти сындап туруп, ушу Мээрбекке окшогон, Мирбекке окшогон жаш жигиттерди өстүрүшүм керек да. Менин парызым ошо. Менин парызым ошо. Анткени ана азыр элитабыз деген жанагы Чимкирик Рыспаевдердин ордуна жаңы лидерлер келиш керек. Жаш лидерлер, таза лидерлер, таптаза адамдар келиш керек да. Анан ушул жерден урматтуу менен бир туугандарым, айланайын кыргыз элим. Мен деле башыман өттү да, көп нерсени мага улуттук коопсуздук комитети мага жеткирчү эмес да. Мен да азыр ойлоп атам, анысы деле жаны коркок Сооронбайга ККНБ барып ушактын баарын жеткирип атат да. Тигиндей болот, мындай болот деп. Анан такыр эле жазасы жок балдарды камап атат. Ошол эле тарапта карасак, Кыргызстанды азыр ким башкарып атат? Матраимов, Жээнбековдордун кланы. Коррупция менен күрөшкөндөр чындыгында мына жүзүн көрүп атасыңар. Мен болсо Кудайдын соту бар, элдин соту бар. Эртели кеч мындай бул күндөр деле өтөт. Ийине жипке чейин дагы изилдесеңер көрөсүңөр, Атамбаев ак болуп чыгат. Кудай буйруса, Кудай өмүр берсе аны чогу деле көрөбүз. Мунун баары ушак, анан калп албетте. Ушак менен калп да. Ошондуктан албетте азыркы могу ККНБнын чоңдорунун баары кетиш керек тез арада. Сооронбай Жээнбеков элди бөлүп албайм десе, президенттин эң биринчи максаты конституция боюнча бул элдин биримдиги. Элдин биримдиги. Эмнени күтүп атат? Ойлоп атат го, ошол жерде 4-5 миң киши эмне кылат деп. Эй, мындай сөздөр, мындай пикирлер, мындай дух азыр бүт Кыргызстан боюнча. Ар бир областта азыр ушундай дух бар да. Кээ бир областта көбүрөөк коркуп сүйлөп отурат, калгандарында ачыкка чыгып атат. Бул аягы жаман бүтөт, жаман бүтөт.
татынакай стабилдүү ынтымактуу кыргызстанды колго алып туруп момунтуп жайлап аткандарын көрүп атып албетте кейисиң. Эгерде мени соттойм десе келечекте кыргыз эли же сот мени ушу Сооронбай Жээнбековду ушу үй бүлөнү бийликке алып келүү үчүн соттош керек. Ага макулум да чыгат. Бирок мындай да бийлик коркутуу менен эч качан тура албайт көпкө. Жок дегенде харизма болуш керек, элдин ишеними болуш керек, элге келечекти көрсөтүш керек. Анан коррупция менен күрөшүп атканда таможняларда сборлор түшүп атса. Мына жылдын башында өткөн жылга караганда таможнядан кирген чыккан груздардын өлчөмү 40,000 тоннага көбөйүптүр, а түшкөн налогтор азайыптыр да. Бул кандай мүмкүн? Анткени ачык эле уурдап атат. Мүмкүн качабыз деп атабы ошактагылар эмне ойлору бар бир, бирок уурдо да коррупция бардык жерде. Ошондуктан менимче болбой эле сабыр этиш керек. Албетте мени азыр ичинен бир топ жаш балдар сөгүп атат, азыр деле мага айт деге бере, бирок мен аксакал катары, Атамбаев катары сыйласыңар, баарынан артык элдин биримдиги, баарынан артык элдин ынтымагы, тынччылыгы, баарынан артык эң аягына чейин сабырдуулукту жоготпош керек. Мына Койташты деле айткам, мен Койташка балдарга айткам, мени кайтарыштын кереги жок, коргоштун кереги жок, Кудай сактайт, Кудай коргойт. Тескерисинче анан болбой эле айтты забордун ар жагына жатып алабыз деп, анан айла жок айттым анда үйгө киргиле деп. Үйгө кирсем азыр күнүгө кечинде 1000ге чейин кээ бирде келет селфи шоу кылып, анан эмне кылабыз? Келди келбе деп айта албайсың элди. Бирок мени коргобой ушу Мээрбекти, мына алга кылычпы эч козголуптур, Амантур иним жүрөт көлдүк, ага эч козголуптур. Жөн эле да эми кыргыздын сөзү бар эле, жөн эле да. Булар уурларга ашылбайт да. Уурлары жанагындай бир мафия болсо, бир клан болсо, анан болбой эле Сооронбай Жээнбековдагы жоопкерчилигин сезиш керек. Момундай от менен ойноп атып жаман бүтсө жоопкерчиликтин баары тең азыркы президентте болот. Кудай сактасын, бир кашык кан төгүлсө, эл бөлүнүп кетсе жоопкерчилик толук бойдон Сооронбай Жээнбековдун мойнунда болот. Мойнунда болот. Бир бет коюп турам, айтып атам да атары бирсинде. Баарынан да таң калыштуу билесиңер, 7-апрелден кийин майда Кыргызстанда кайрадан төңкөрүш кылабыз деп азыр маалыматтар чыгып атат. Түлеевди президент кылабыз, кайрадан башкача кылабыз деп. Бакиевтер 10-нчу жылы Бакиевтер сүйлөшкөндөрү чыкканда билесиңер. Анан мен таң калганым ушу Бакиевди точно туура ошол эле Түлеевди алдыга чыгарып атат да Сооронбайда. Бакиевтер кол чаап сүйүнүп атат азыр. Ошо өчүбүздү Сооронбай алып бердиң, рахмат Соке деп жууп атат да. Уят бул, уят. Ошо 7-апрель болгондо Жээнбековдор эч качан бийликке келмек эмес. Эл буларга ишенип, СДПга ишенип, президенттикке чейин алып барды. Иниси 4 жарым жыл спикер болду. Анан кийин ушунун баарын унутса, мага ишенип койгула да, Кудай бар да, Кудай урат. Кудай катуу урат. Кудай катуу урат. Бирок мүмкүн туура көрөсүңөрбү, туура көрбөсүңөрбү, бирок менимче мындай 2-3 талап коюш керек. Биринчиден парламент тарасын, досрочный выборы деген бар. Экинчиси мына өкмөт отставкага кетип туруп элдик өкмөт сайлансын, өздөрү каалаганын койбой эл көрсөтсүн. Керек болсо ошол эле түрмөдө аппак жигитибиз отурат, Сапар Исаков, ошо болобу, башкасы болобу, жаш кыйын жигиттер көп бизде. Ошондой өкмөт келсин, Кыргызстанды көтөрсүн. Анан кийин албетте мына эч кандай күнөөсү жок балдарды камап аткан АКСтин директори, ГКНБ, прокуратура өздөрү дагы керек болсо жоопкерчиликке тартылсын. Мен
Мага ошол эле Сооронбай айтчу, биринчи кудай, экинчисиз деп. Анан мен айтар элем да, Сооронбай, от менен ойноп атасың. Абдан жаман бүткөн турат да мунун баары. Абдан жаман бүткөн турат. Кыргыз эли бөлүнгөн турат. Ойлоңун, токтогун, кур намыс калдырбагын, тегерегиңди тазалагын. Тегерегиңди тазалагын. Мен боюнча дагы бир жолу айтам. Айланайындер, мен бул дүйнөдө эчтекеден коркпоймун. И мен үчүн коркпогула. О, жаш балдар үчүн корколу. Кыргызстандын келечеги үчүн корколу. Жаратканыбыз элибизге ынтымак берсин. Жерибизге берекет берсин. Жерибизге берекет берсин. Жашасын Кыргызстаныбыз, жашасын.